Сен ушул жерге келип, жылуу жерге жатканыңа, курсагың тойгонуга шүгүр болуп кете бербе. Сен курсагың тоет, ал кайра ачат бир күнү. Бүгүн жылуу жатсаң, эртең үшүп деле калышың мүмкүн. Сен ушул жерден ала турган негизги максатың курсагың ток, кийимиң бүтүн болгондугу эмес, балким ала турган диний тарбияң, ала турган, үйрөнө турган намазың, сен диниңи бекемдей турган, алып аткан сенин илимиң. Урматтуу бир тууган, ушул сенин өмүр бою калат. Сен бүгүнкү жеген тамактын даамын балким 10 жылдан кийин эстей албайсың. Сен балким азыр жылып атасың, эртең үшүп кала турган болсоң, бүгүн жылып аткан жылуулугуң сага болбошу мүмкүн. Кийимдериң эртең эскирип, батпай калат, бирок ушул жерден алган тарбияң сени менен өмүр бою, ал эмес, өмүрдөн кийин дагы, өлүмдөн кийин дагы, акыреттеги чыныгы жашоодо дагы сени менен бирге боло турган тарбияны ушул жерден алып атасың. Ушул жерден берген тарбияны ата энебиз бере алган жок бизге, көбүбүзгө бере алган жок. Балким, тарбия бере турган кудурети бар эле, алардын мүмкүнчүлүгү болгон жок, мүмкүнчүлүгү бар, имканияты болгон жок, айтор, алардын колунан келген жери жок. А Кудай Таалам ошолор бере турган тарбияны сага алып келип, бияка берип атат.